Мен бала чакам менен Алматыда бир мечитте турам. Ошол мечитти айелим тазаганына карайт, тазалыгына карайт. Имам акча берем деген, бирок почти бербейт. Мен кээде садака ящиктен акча алам. Ошол мага адалбы? Жок, бул адал эмес. Ал садака ящиктен алганыңыз уурулук болуп калат. Уурулук деп бизде эмне деп айтат? Сакталынган жерден алган нерсени уурулук дейт. Вот ошонун өкүмү бөлөк. Шариятта баягы уурулук деп, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баягы колун кескен, тияк бияк деп айтылган жерлерчи. Жалпы эл отурган жерлерде ошол жерден бир нерсени уурдап алып кетсең, ал шариятта уурулукка кирбейт да. Мисалы, жалпы тияктан лампочкасын алып баса берди, бирөө отура турган парктардагы столун алып баса берди, мисалычы, жок. А сакталган жерден акча ал жерде сиздин.